50 жылдык ушул мөөнөттө мен каалагандарга жеттим. Кудайга шүгүр, тоокел деп атасызбы же эми тоокелим бар, бирок мен ошого жеттим деп айта албайм да. Ага алдыда буйурса ден соолук болсо, өмүр болсо дагы иштесем деген оюм бар да. Аттуу баштуу актер, мыкты чебер деп өзүңүздү өзүңүз тааныйсызбы? Мен элдин пикирлерине кошуласызбы дегендей. Мен мындай да биринчи элден укканым эле Машырбек деп, илгери бир Машырбек үйлөнөт деп Машырбекти ойногом. Анан ошол элге жагып калыптыр. Көргөн жерде эле ой Машырбек, опа Машырбек баратат деген эле сөздү угуп калчумун да. Деп анан ошентип акырын тааныла баштайт экен киши. Анан бул кино, телевизор абдан көп таанытат экен. Андан кийин эле чиркин өмүрдө генералды ойноп калдым. Элдин баары эле ой генерал, о генерал дешип эле андан кийин ушинтип эл тааный баштады да. Анан кээ бир атайы келип, бул кыргыздын характери такыр башка экен. Атайы келип учурашып анан деп баласын эме кылып колун кармап тыптым эле. Ушундай бүгүн кечке колум жуубайм дегендер болуп ушинтип а дегенди жаман көрүп жүрмүн. Эмне деген калдык ушул, эмне кереги бар эми ушинтип. Жөн эле тааныды көрдү, эми бул жөн эле кете бербей. Азыр көнүп калдым, кадимкидей сүйлөшүп учурашып. Жылдыз оорусу менен ооруган учурларыңыз болдубу ушул 50 жыл ичинде? Жок, жок, мен ойлогон эмесмин. Мен ушундай жылдыз болуп элдер таанып ушинтип калат экен деп эч убакта ойлогон эмесмин. Ал ишиңдин маңызы ошого келип алып келип жеткирет экен да. Ошон үчүн бул максат беле сиздики актер болуш. Мен максатым деле актер болуш максат беле сизде? Актер болуш деле максат эмес болчу. Мен кичинекейимен 5 жашыман эле комуз ойноп кириптирмин. Анан комуз ойногондон кийин ушул сабакта эле биякта калып бүт эле баягы ошол шык жакты көздөй кетип калыптыр да. Комуз үйрөнчүмүн, андан бери мандалин үйрөнчүмүн. Аккордеон жалаң эле ушул жакка көчүп кетип сабак биякта калып калган экен чынын айтканда. Эмне ошондо чөйрөдө болдуңузбу? Эмне ал аккордеон мандалин ал кезде кайдан сиздин колуңузга тийип калды? Мандалинди атам сатып берди. Анан кызыктага дегенде комуз чертип жүрчүчү да эл. Андан эле мандалин мода болуп кетти. Мандалинге көчүп кетти элдин баары. Андан кийин эле ушул аккордеонго көчтү. Мен комузду да таштадым, мандалинди да таштадым, аккордеонго эле асылып калдым да. Үнү бир укмуш, ар кендин үнү да бир укмуштай угулат десең. Кийин мен билгенде сиз ушул филармонияда иштептирсиз э? Анан андан театрга келген экенсиз. Опера балетти дагы бир аз ушул жерде бир окуп калгансызбы же иштеп калгансызбы? Аны өзүңүз айтып бересиз. Бирок ушул ушундай ар түрлүү өнөрү бар адам ошолордун ичинен ушул актерлук кесипти тандап алганы мен үчүн кызык да. Ошол кандайча бул мындай болуп калды. Мен элдик театрда иштедим а дегенде 10-чу класстан тартып эле мени худурук кылып алып коюшту. Себеби аккордеон ойногон эч ким жок экен шаарда, шаар боюнча. Жок, Балыкчыда. Анда жаман болчу да, окуп атсаң анан ишке кирип кетсең акчага ызга кызынып кетет. Биздин тарбия башка болчу да, кеп акчада эмес, бакыт акчада эмес деп кызыктым, кирип алдым. Мага кызыктуу болду да абдан, жакшы чертип үйрөнүп калдым, обон чыгара баштадым. Ошондо биринчи обонум чыгардым. Гүлайым Османова деген актриса Каракол театрында иштейт. Ошолдун үнү абдан жакшы болчу биздин көл боюнча фестивалга келгенде. Анан ошого үйрөттүм обонумду. Анан ал үйрөнүп алып келип бул жерден радиодон ким билет бирөө менен сүйлөшүп макул болуп койгон экен. Экөөбүз аккордеонду көтөрүп алып бардык. Анда могу эски дом кино радио ошол жерде болчу. Анан ошол обонумду бердим. Анан бир аз күн өтпөй эле баягы радиодон чыгып калат. Күнүгө эле чыгат, күнүгө эле чыгат. Созуп көрсөңүз ушул кайсы болгон? Эмне деген ординатура? Кайгы бир черим жазылсын, сен кайрылсаң боло, кыйылсаң боло мен үчүн деп. А илгерки азыркылар билбейт болуш керек бул обонду. 16 кыз деген сиздики да? Ооба, 16 кыз мен. Эми мен ал эки колостор болуп бөлүнүп кетет. Мен бир куплетин эле ырдап берейин, башка тергениңер ак бакта ай кыздар ай
Тер дедіңер аптапта ай қыздар ай, Уртап алып қиял кеш сөздерінді, Ұқпадым ар сөзімді ай қыздар ай, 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 ай қыздар ай. Мұнданы екі-үш қолыс болып бөліп кетіш керек. Ал дом культурада мұнда екенде, мұнда драмада ойнаш керек. Қоңызда чертіш керек, аккордеон дегенде оқат. Бийлеш керек, темір қоңыз чертіш керек. Ошол нерсе бірінші менің мектебім болып есептеліп тұр да, мына драма жағынан, ырдаған жағынан, хорға тұрчубыз, қойшушыл, барлық жағынан. Түшінікті, ошоның барлығын, андан филармонияда келіп іштеп тұрсыз. Анан ошон тип келет ойланан актерлік өнерді арқалап кетшіңіз маған қызық. Мен филармонияда 4 ай іштедім. Андан кийин келип эле кирдрамга кирип кеттим. Кирдрамдан мен аккордеон спел эле жүрдүм. Анан бир актерубуз киного тартылам, мен кетмек болдум деди. Ой, биякта эмне кыласың? Бияңды билбейм, мен киного тартылам деп эле таштап кетип калды. Ой, боо бала кандай деп мени эметип калышты да сурап. Анан ойнойм дедим. Отоң өрөй деп калышты. Анан автору биз менен кошо жүрчү, Баку Эмиралиев. Өзү главный роль ойночу. Анан жүрү сууга түшүп барып экөөбүз даярдан ал деди. Анан ой көчүрүп жазып алдың де, мен мындай эле билем. Кандай билесиң? Ой күнүгүлүк болсам билем да. Аба алып тур текшерип көрөйүнчү да, анан пьесаны алып алып айтып атат, мен шартта эле репликаларды берип атам да. О, сен билет турбайсың деп анан кубанып калып. Кимдин ролун аткарасың ошондо? Бир бандиттин ролу болчу. Бандитте көчөдө кармап алып ар кимди ушинткен неме да. Басканымда башка баягы өзүм ришетке нерсемди алып туруп чыктым да. Чыксам аркамдагы артисттер сүйлөп атат. Апей, ой мында бар экен ой дейт. Угулуп калды да, жагып аткан экен деп ичимден өзүмдө кубанып ошентип атам. Апендинин кызындай макташты, ошо боюнча мени кирдрамга алып калышты. Анан атамдын жалгыз баласы элем отпускага чыктык. Баргандан кийин кайра келейин десем атам жибербей койду. Андан кийин эле ошо бригадирибиз Жаманов болчу. Сыдыкбек Жаманов деген чоң артист болгон залкар. А киши бир күнү Балыкчага келип калыптыр. А учурашып эле эмне келдиңиз дегенде балдарды окууга тандап келди. Гитиске. Ооба, бир жерге келдик, анан бир жерден тапшырып өтүп кеттим. Ошентип анан Москвада окуп калдым. Ошол актер болуп калган себебим ушул. Бир жерден окуп калдым эле ошо сези. Бир арманым ушул кино жаатында өзүмдү жакшы көрсөтө албай калдым деп. Ал туура. Арманыңыз барбы? Ал эмне үчүн, эмне тоскоол болду сиздин ушул кино өнөрүнүн өзүңүздү ачып бере албаганга? Заман оодарылып кеткен убакта 22-23 жыл же кино болгон жок. Же жакшылыктуу драма кое албай койдук. Мына өкүнүч ушунда. Ушулунча 20 канча жылдын ичинде бир деме тартылат эле. Мен ага да күйбөйм. Андан жаман күйгөнүм Ленинграддан бүтүп келишти. Жаш балдар кыздар татынакай. Ташкенттен бүтүп келишти, Алматадан бүтүп келишти. Ошолор же кинодо ойногон жок, же драмада ойногон жок. Мына мен азыр кемпирдин ролун ойноп атышат. Карып калышты бүт булар. Эчтеке кылышкан жок. Ушуга күйөм да. Меники деле ошондой кеп. Алдыда кандай пландарыңыз бар? Алдыда мен план койгондой менде ал жок. Актерсуз? Актермын. Айрылып атышабы режиссерлор? Айрылып атат. Мени тарткан Атпаев Шабдан батырды. Мына ушуга көчө эле Баяке деген бар эмеспи. Проба кылып келдим, өтөмбү өтпөймбү билбейм. Бирок сунуштап чакыргандан кийин дейт экенсиң ошол. Ролдорго ошол азырынча ушул кишини иштетип калалы деп эле күпүлдөтүп эле берип атышат. Кээде мээм жетпей баратат. Себеби мен өнгөнү билбейм. Мага роль берсе ошону кайра биринчи класста отурган кишидей болуп калам да мен. А, Б, Д деп ушинтип отуруп анан түшүнүп алып андан кийин андан өзүмө келем да. Сиз кантип жашайсыз? Мисалы үй бүлөңүздү кантип багасыз? Багып келдиңиз буга чейин негизи акчасыз ишсиз отуруп калган күндөрүңүз болдубу эле? Биз фанат экенбиз.
Апийим ичкен немедей болуп, немедей деп коеюнчу. Кете албай койбодум. Бизден бар, кетип эле фермер болуп кеткен бар. Базарда отургандар бар. Мен антылган жокмун. Эптеп, таксовать этип. Алган айлыгыбыз 50 сом. 60 сом адепте тегемеде. Жаның эштеккеге жетпейт. Үйдө киши толтура. Анан эмне кыласың? Айла жок. Айлык алганда бир келип эле. Ушундай ошол убакта. Кызы менен роль албай калган учурда депрессияга түшкөн учурларыңыз болдубу сиздин? Жок, мен андай болгон жокмун. Дайыма режиссерлордун талашында жүрдүм, чынын айтайын. Мактанбайын. Же болсо өзүмдү көтөрбөйүн. Дайыма роль кет. Анан кээде бир спектакль иштелгенде экинчисин кантип иштейт адам? Ой, кой, мен буякта муну иштеп атпаймынбы дейт да анан. Болбой эки спектакль чыгарган убактарым болду. Канча оону чыгардыңыз? Эми мен оонумдун санын эсептеген жокмун. Мен баланча оонум бар деп эсептей элекмин. Илхом келгенде бир кайрыктар келет. Анан ошол кайрыкты чыгарып отуруп, оончу жаралып калат, сөзү жок. Сөз жок, акын жок. Анан эми ойлоп атам, ушул 70 жылдыгыма ошолорго бүт бир акындарды таап алып, ыр жаздырып, анан бир жакшы ырчыларга берип, оркестрге аранжировка кылып, анан чыгарсам. Үй бүлөдө кандай маселе? Жеңе үйдө? Үй бүлө мындай, 5 балалуубуз. Жеңең пенсияга чыккан. Ошол балдардын айы менен бакшым. Аял кишиге кыйын экен. Мен эң кичинекейим, мен болушум керек үйдөгү. Эң кичинекей ушу мени карап жүрөт да азыр. Ушул башка сиз өзүңүз айткандай бакытты театрдан же өнөрдөн эмес акчадан тапсам болмок экен. Атагана таяя деген өкүнүч барбы сизде? Кээде ойлойм. Чын эле ойлоп кетем. Жетишпей калганда кыргыздын салты да бир окуйгун салт экен да. Ушу күздө акчаны жыйнап коюп эле эмгимиз чакырат экен деп эле күтүп отура бериш керек экен. Ошондо кеми түшкөндө мен сизге момундай деп эле айтып коеюн. Ушу мен ыр кале өтүп кеткенимде жакшы болмок экен деп да ойлоп кетем кээде. Мына азыр ырчылар. Буларга ошол союз ыдырагандан кийин эле эркиндик кой берди. 4-5 бир машинеге отуруп алат да бүт республиканы кыдырып туруп акчаны бөлүп бөлүп атат. Булар бутуна турду, үй алды, машина алды, койчу, баарын толтурду. Эми айласы кеткенде кино тарта баштады булар. Эми өнөрлүү адам деген өлбөйт деген сөз бекерден эмес экен да. Алдыда буюрса да көп иштер бар деп жана башында айтып кеттиңиз ошол иштердин баарын. Ооба. Эгер айтылбай, купуя айткыңыз келбеген ойлоруңуз болсо ошол ишке ашсын. Жооба, аныңызга рахмат. Эми күчүм болуп тургандан кийин элиме ушул бир жакшы нерсени көрсөтүп калсам, дагы бир классикадан ойноп жакшы бир чыгармалар. Бир киносценарий болсо, башкы ролду аткарсаңыз балким. Ооба, мен жакы баса ушуну айтпай кетпейм. Кинодо мисалы үчүн башкы каарман ойноп көрө элек. Эми бар эми алар майда чүйдө эле бир бул арман. Бир жакшы каарман болуп ошону кинодо аткарып анан койсом бул өзүмө да эстелик болмок, кийинки көргөн кишилерге да эстелик. Ушундай киши болгон экен деп.